Эркече, ушул сиздин кол өнөрчүлүгүңүз боюнча булардын аталыштары кандай, ошол боюнча маалымат берсеңиз, ар бирин бирден көргөзүп тааныштырып. Эми ар бирин айланайын Мирбек. Менин жаштык кесим ушу саймалар менен өтүп кетиптир. Аны деле байкабай калыптырмын балам. Ар бир саймамды өзү роза гүлдөрдү ар бирин жактырчу элем. Оюларды. Ушулардын ар бирин күндөбөй, түндөбөй сайып атып чогулткан оокаттарым ушунун баары. Азыр эле муну барктабай, баалабай атышпайбы? Бул эң барктуу баалуу буюмдардын бири деп эсептейм. Кыргыздын настоящий кол эмгектери. Ушунун баары менин өзүмдүн кол эмгегим. Саймаларым. Ана ар бирин бирден көрсөтүп чыгайын. Мынакей. Бүт ушуну сайып чыккан. Анда эмне сайып Буларды ошондо эмне колдонулат сайганда? Канча убакыт кетет? Ой, буга эми көбөлүк убакыт кетип балам. Бир чети эмгегиң, экинчи чети убакыт, үчүнчү чети көз майың кетет. Ушуну сайыш Бул эми аябай дизайнерлик бир эме да, биринчи сүрөттү түшүрөсүздөр буга, Түшүрбөйм. Кандай кылып саясыздар? Сүрөттөрдөн көрүп алып саям, немелерин санайм да. Жиптерин санап эле саям. Анда чийбейм, неметпейм. Өз эле неме менен көргөндү саям. Ошондо буларга эмнелер колдонулат, мисалы, могулар эмне? Булар шерсть жиптер. Жиптер. Биздин убагыбызда дагы бир аз ушу жип тартыш болуп, ошондо кээде байпактан чуап сайган саймаларым да бар. Жанагы световой байпактарды алып ошондон чуап. Булар бүт эле чуалган шерсть жиптер ушулар. Шерсть жиптер сайылган. А илгери бизде муунураак болсо мулина жип деген сатылчу. Мына момунда жүрөт арасында мулина жиптер менен. Могулар мулина жиптер деп коет. Калган шерсть жиптерди бүт эле чуап сайган. Азыр ушундай жиптер барбы? Азыр жасаса болобу? Азыр жасаса болот, эми билбейм. Азыр бир дагы адамдын кармаганын көрбөйм. Мен учурум ушундайлар менен өттү. Мына жасуусунан үйдө жасырып турат. Мурун телевизордун бетин жаап койчубуз. Эч кандай ачып койчу эмеспиз. Жаап койчубуз. Бул эми үстүңкү материал эле башкача бир материал болуп атат да? Бул кадимки эле ак эле материал, ак эле. Илгери ошо мен ойлойм, азыр ушундай калыңыраагы болобу, болбойбу билбейм. Мурун бар болчу ушулар. Биздин убагыбызда бар болчу. Бул сайман болсо мына ар бир сайманды балдарыма арнап эле сая бергем. Эми менин балдарым баалап ушуну урунабы, урунбайбы биле албайм толук. Анан өзүм көзүм кыйбай ушулардын баарын кат жүрөм. Сиз атайын бир үйдө атайын ушундай бир музей кылышыңыз керек экен да, өзүңүздүн эмеңизди. Музей кылсам деле болот. Боло турганда мүмкүнчүлүгүм бар. Баарына саймаларымды неметип өзүнчө музей кылсам деле болот. Ана ар бир сайманын өзүнчө немеси бар. Кушу бар, гүлдөрү бар, элик бар. Баарлык түрлөрү бар. Эми бул аябай майда эле майда жумуш балам. Муну сайыш үчүн көп эле эмгек керек. Эмгексиз оокат болбойт экен да балам. Ар бирин ушинтип сайып чыккан. Мына муну болсо бугунун башы. Азыр эми атайын буйрутма берип, ушу жагып калды, эме кылган, буйрутма берип тикшерсем болот. Сатып алам десе берем ушуларга сатам. Бааларын эме кылып, өзүңүз. Бааларын келиштирип сатам. Ана мынакей, ар бирин. Эми кайра ушулар чыгып аптыр. Тиги немеге рамкага салып коюп эле тагат экен. Рамкага салып таккандарын көрүп, ойлонуп калам да атайын көрүп. Ушуларды такса жакшы болот турган экен. Бул өзүнчө эле бир комната толо турганда мындай, эгер тагып баарын ушу неме кыла турган болсун. Бул ошондо кызыңызга арнаган окшойт. Ар бир эле балам арнап сайып койчумун ушинтип. Анда жакшымын да, анан мына карлык деген келип калды. Азыр карлык менен кармаша баштабадым. Моюн бербей эле могу курактарды 3 жыл 4 жыл эле болду го дейм кураганыма. Бул ошондо сайма деп эле айтылат, Сайма. Кол сайма. Кол сайма. Кол сайма. Кыргыз саймасы деп айтылса болот. Могуну карайсың. Эми могуну карап турган кишинин көзү ооруйт. Карап эле турган кишинин көзү ооруйт. Майдалыгын кара, түшкөнүн кара. Бүт неме да. Анан могу жерде дагы мына анда биздин мен ошол мезгилде эмне эскенин билбейм. Жанагы 10-жип менен түйчү элем ушу торду. 10-жип жоголуп кетип, спальный жабуу. Муну атайын колго түйдүңүз, ошондо? Колго эле түйдүм. Спальный жабууну жана 40-жипти чогултуп ийирип алып түйгөн торлорум бар. 2 спальный жабуу ушундай. Муну атайын
мурун окугансызбы же Жок, кандайдыр жок, бир жок, окубайлы. кимден үйрөнгөнсүз? Окубайлы, эми анда эл арасында көп кармачы. Бизден улуу муундар карачы, бул болсо журналист эле. Ары мунун усору такыр башка. Тигинден башкача. Усору. Анан илгери мына биздин убагыбызда жаш кезде неме бар. Могу күскүнүн үстүнө жаап коет, платница деп коет, сүргү деп коет. Илгери ушинтип эле материалдан жасап туруп, эки башын тор сайма кылып койчу. Анан эле күскүнүн башына мындай ийилип койсо жарашыгы бар. Жарашыгы. Отуруңуз. Бул болсо самор жабылар. Самордун жабыларын түйүп кийгизип койгон. Бул болсо стальный жабынын бир түгөйү. Экөө, экини түйгөн. Азыр муну карабаган жаштар жок. Азыр кармабайт. Мына электрический самордук өзүнчө, ар биринин усору өзүнчө. Мунуку башка. Башкача. Бул кооздук катары да анан чаң жукпаш үчүн да колдонулат. Кооздук катары жабылып да турат. Илгери мурун баардык мурунку бизден мурунку муундар бүт ушуну жасап жапчы. А болсо жана күскүнүн алдына салып койма, мынтип салып коесуң. Үстүнө бирдемелерди коюп коесуң, тура берет. Анда санда жууп коесуң. А бул кураган курактары. Ушул жазыкчалар дагы бар экен. Анан көлдөлөңдөрдү дагы, көлдөлөңдөрдү да жасайсыздар, э? Эми көлдөлөңдөрдү ашык эмес колуман келишинче жасайм. Тиерде кураган килемчем турат. Аны да курап жасагам ошонун баарын. Анан ого шырдак боюнча айтып берсеңиз, бул эмне деп аталат ошо? Ай, бул шырдак деген 5 жылдыз деп коет. Мына өсүрө көрсөтүп турбайбы 5 жылдыз болуп. Анан муну эл жанагы жээк колдонот. Мен ары ойлонуп, бери ойлонуп туруп, жээк колдонбой туруп эле колго сайдым ушунун баары. Колго эле чыраштап сайдым да. Эми мунун ар жагын иштеп, анан могуларын шырыйм. Ошондо ар бирөөнү бирден колго сайып чыкты. Ошондо жашыл кызылдарын өзүнчө кылып кесип алып анан улаштырып дегенсиздер, э? Кошулгандан кийин анан мунун баарын сайып чыкпадым. Колго эле сайдым ушунун баарын. Анан эми мунун ар жагын иштейм дагы, анан могуларын шырыйм оюнун арасын. А ошондо бул деле кунга бергисиз тиги шырдак болот. Кыргайсыйба эркебү 67 жашка келип калдым. Жаш кезимде көпчүлүк ушулар менен алек болчумун. Азыр болсо буларды кармабай калдым чындыгында. Кармабай эле ошо мурунку оокаттарымды катып жүрөм. Азыр чарбачылык менен алышып эле чарба менен кармашып жүрөм. Ошолор менен алекмин. А буларды сайма торлорду азырынча кармайм. Анан курак курай коем. Курак сырак өзүмдүн көңүлүмө жаккан оокатты жасайм, жакпаган оокатты кармабайм. Ошо. Анан дагы мындай үйрөтүп жүрөсүзбү кыздарыңызга, уулдарыңызга, келиндериңизге мындай азыркы жаштарга үйрөтүп жүрөсүзбү? Ай, эгер үйрөнөм деген киши болсо үйрөтөт эле, муну мындай саят, андай саят деп. Азыр бир дагы жаштар көңүл бурбайт. Мына биздин поколение эле көңүл буруп ушулар жасаптырбыз эми ойлосом. Азыр кийинки жаштарды карасам, деле бир ийна кармап, сайма сайын, торт түйөйүн деген эме. Мен ошо түйүп жүргөндөгү шибегем да бар, баары бар. Ошону катып жүрөм, эч кимиси кармай турган эмес. Азыркы эмне жумушка барат, келет, болду, ошо менен убакыт өтүп кетип атат. А кезекте биз жумушка да барчыбыз. А өкмөттүн жумушу деп анда бизди аябай такылдатчы. Азыркыдай эле серин жумуш каякта. Ошондо дагы жетишип, кайра ушуларды жасачумун мен. Жаш кезимдеги менин күнүмдүк жашоом, өмүрүм ушулар менен өтүп кетти. Анан өзүңүздүн азыр канча уул, канча кыздын, небередин ата чоң апасыз? Мен 3 кыздын энесимин. 3 кыз, 1 уулум бар эле. Уулум кайтыш болуп калды. Небереден болсо баш аягы 10дон өттү. 1 чөбөрөлүү болдум. Ошо балдар менен Кудайга шүгүр тобо келтирип, ошолордун маңдайыма коюп алып жашап атам. Кичи кызым менен чогуу турам. Анын баласы, небере келин, чөбөрө көрүп калдым, небере келин алдым. Колум да ошолор. Ошолор менен чогуу бирге жашап атам. Акыркы сөзүңүз ушу кыргыздын илгерки нукура ушу саймаларын жана курак куруушуларды кеңеш берип кетсеңиз, азыр ушуну кайра жаңы буунга алып келе алабызбы же ошо бойдон калып калабы? Эгер кызыккан жаштар болсо алып келебиз, эмнеге алып келинбейт? Кызыгуу керек да, муну аракет кылып кызыгуу керек. Азыркы жаштардын көбү эле кызыкпай атпайбы? Даже көңүл бурбайт. Ушу менин оокаттарыма көңүл буруп, ушун баалуу, баасызбы, даже баалашпайт да, мындай салыштыра келсем. А мен өзүм эле эмгегим окуйда ушуларды катып, коробкага салып, тыкыйтып, бүктөп, өзүм көзүм өткөнчө көзөмөлдейм, андан кийинкисин биле албайм чындыгы. Рахмат.